Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Ноокатта жүрөбүз, туугандар. Ноокат жергесинде, Түбөлөс айыл аймагы, Жайылма айылында Санжардын кезектеги аты, туугандар, сатууга чыгып атат. Ушул аттын маалыматын силерге айтып берели. Санжар, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы, укам? Ден соолук жакшыбы? Шүгүр, өзүңүздөр? Жүрөсүңбү тынч? Аллага шүгүр, акырын. Санжар, бүгүнкү чыгарылышта тору атың жалгыз чыгат экен, а? Баасы өтө жөндү коюлат экен. Баасы жөндү. Баасы жөндү. Улак сезон бүттү. Буюрса, мына аз калды. Мына эми баягындай чабылып жүргөн атпы ошондо? Чабылып жүргөн ат. Улак сезондо тынбай барып чабылаттыбы? Тынбай, в общем, тынбайт. Тынбайт. Тынбаган ат. Чарчабас. Чарчабайт. Эми аттын маалыматын акырындап биздин көрүүчүлөргө берсең, а? Кандай ат, өзүнүн бир характерлери, аттын мүнөзү, топко киргенде, чыкканда кандай чыгат, ошол боюнча бир маалымат берчи, Санжар. Аттын мүнөзү, ат жоош, өтө жоош ат. Жоош ат. Ооба. Анан өтө курч анан. Курчтугу Ооба. курч. Ракета деп койдук атын дагы. Кайман Өтө атыбы? курч, ооба. Анан баягы кууган атыңа жете турган. Улак ачса Качканда жеткирбейт. Жеткирбейт. Кууган атка жетет. Жетет. Ракетадай эле. Ракета, ошондой тез ат. Анан Санжар, баасында өткөн, айта бер. Жөндүү кылып койдук баасында. Баасын азыр кое туралы, азыр аттын бир мүнөздөмөсүн берели, а? Ооба. Өткөндө бул жакта бир аттарды чыгардың эле, сындуу аттарды. Ал ээсин таап кетиптир, а? Алар сатылды, ооба. Сатылыптыр. Эми жакшы аттар эле, жөндүү дагы пулга койдуң эле. Каяка кетти? Бир ат Казакстанга кетти. Казакстанга кетти. Тор ат. Андан алдын сизге жүктөгөн эмес элем, башка жүктөгөм, Лидер деген ат жүктөгөн элем. Ал атым турат, сатыла элек. Алат турат. Башында жакшы соода болду эле, 8000 сурап, аны деле айтып кое берейин. Анан кийин туурасы 8000 эмес, 7000 да сурабай калды кийинчи. Кийинби? Ооба. Анан ошону үйүргө коебуз, башка десе, чабылып атат, бирок азыр ушул күндө чабып чабып ала бересиңер деген да. Тору ат да турабы? Ооба, турат. Тору ат. Камыш кулак. Ооба. Ошол атты жөндүү деле берем. Сураса, а? Ооба, сураса. Бирок аябай сыны жагынан өтө күчтүү эле. Сыны, улагы бар жогу жайында анын дагычы. Бирок жашы бир 10, Анан 10, 10, а? 10дон өткөн ал. 10дон өткөнбү? 10дон үстүндө. Тишини көрүп, ошол соода кылгандар 13 жаш экен деди да. 13 жаш деди. Ооба. Бирок 13төн деле чоң деп бир айтат. Кыскасы, ошол Ар эми түрдүү көрүп жаш ала берип бересиз атышат. эми ал жагын. Эми, Санжар, бул ракетаң боюнча таги түбү каяктыкы? Бул местный, өзүбүздүкү. Ушул жер Карабайыр. чабылып жүргөн, ооба. Кыргыздын жылкысынан. Ооба. Бир өзүбүздүн укабыз чабып жүргөн ат эле. Жашы кандай? Жашы 8 жашта. 8 жашта. Ооба. 5 жашта экен да. Ооба, жазга 9 жаш. Сөөгү катып, такшалып калган ат. Такшалган ат. Бул азыр сууту келип, ушундай күндө чабылып аткан окшойт да мындай. Ооба, чабылып. Состояниясына Ооба, карагандачы. чабылып турат. Тынбай чабылып турган ат. Бою канча чыгат? Бою 60ка жетпейт, 55тин үстү да. 55тин үстү. Ооба. Бир аттын немесин көрбөйлүбү? Зардасы кандай экен, а? Боло берет. Ана, бастырчы. Мына, туугандар, аттын Бурулуштарын зардасы. көрсөтөйүн, а баштап кызыгандан кийин уже. Бурулуштары. Оңго, солго. Хай. Мына, достор, чуркагандары. Баасы, туугандар, баасы эле коюлат экен. Оозунун жумшактыгы. Оозу өтө жумшак. Мына, токтосу оңой эле болуп атат. Эми ден соолугун аз-маз сурайлы. Санжар, бул аттын ден соолугуна жооп бересиңби? Ден соолугу жайында. Ден соолугу жайында. Ооба. Үйүрүчү? Үйүрүнү билбейм туурасычы. Үйүрүн билбедим. Үйүрүн билбейм. Үйүрүн сурабадым эле, улагы жакшы экен алдым да. Кулагы жакшы экен. Чабып Ооба. көрдүм. Чабып көрүп, өзү салып көрүп алдык. Мындай кирген чыкканы жакшы болот. Кирген чыкканы өтө жакшы, аттарга барышы, атты тосушу. Бир жери топтун ичинде көп турбайт, тез ат да. А, топтун ичинде анча турбайбы? Ооба, анча турбайт. Тапак Бирок эле турбайт анча. кашка ушу көтөрүлгөндө саласын жетет. Аттын туяктары таза экен, а? Туягы бар жогу жайында. Мына, пайпакты байлап атканда жооштугу. Жоош, өтө жоош. Экен. Колго жакшы. Бир чаткайгын көрөлүчү, нары басылышы. Так. Так. Тээп тиштебейт? Жок, андай Топто эмне. секирбейт? Жок. Такага жоош? Өтө жоош. Бунун баасы канча болот? Так. Баасы? Бунун баасы 160 эле деп коеюн. 160 эле? Ооба. Жакын жерин айтып Жакын коюңуз. эле, мындай боло турган эле кылыпчы. Базарда деле ончолук айтпаса керек. Базарда 250 дейт да, көрүп атабыз да. Эми улак сезон бүттү, өзүм инилерим арзаныраак берди, туурасычы. Пайдаланыңдар. Чабып маза кылсын да. Жакшы. Аттар, кудайга шүгүр, саткан аттарым рахмат айтып, видеолорун таштап атат. Жалып боло элек. Ооба, өткөндө саткан, Алайга саткан атым да өтө жакшы чыкты деп видеолорун таштаптыр, жараптыр. Жарап атат, эми ошондой эле болсун, баарына барып жарасын. Ооба, эми кудай кааласа, бул аттың дагы бир жерге барып, ушундай жараган аттардан болсун, Санжар. Кудай кааласа. 160 000 сом 2000 долларга жетпейт экен, ушу 1800 доллардын айланасы болуп калат окшойт. Экранга жазып коебуз. Аттан, кудай кааласа, барака табабы? Барака табат, ойлонбой алса болот. Ойлонбой. Арзан да эми, мындай айткандачы. Арзан койдуң да өтө. Ооба. Мына. Муну камчылап неткен жокпуз, камчыласаң анча мынча токтото албайсың мунучу. Оозу катуу, жумшакпы? Орто да. Орто. Ооба, жумшак эмес, катуу эмес, токтоп атат. Жакшы, нары бастырып кой. Мына, туугандар, атты көрдүңүздөр. Эгерде жактырган болсоңуздар, сурап, байланышып, Санжарга чыга берсеңиздер болот. Мен экранга калтырып койдум. Анда көрсөтүүнү биз жыйынтыктайлы. Соодага береке болсун, Санжар. Айтканыңыз келсин. Так.